Мираж түнү Ражап айынын 27 түнү болуп, 15 январдан 16 январда караган түнгө туура келет. Мираж Азирети пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам күндөрдүн биринде түн ортосунда Харам мечитинен Кааба Акса мечитинде, ал жерден Аллах Тааланын алдына бардан мээ бир сырлуу куттуу түн. Жамаат болуп намаз окуу үчүн Адам, Нух, Ибрахим пайгамбарлардан имам болууларын кезек менен сурады. Алардын эч бирөөсү кабыл кылбады. Намаздан кийин мечиттен чыгып, белгисиз бир мираж көтөрүлүү менен бир заматта 7 кат асмандан өттү. Ар бир кат асманда бир улуу пайгамбарды көрдү. Жабраил алейхиссалам сидрада калды. Ал жерде Аллах Таала менен сүйлөшкөн жана 50 убакыттык намаз фарз кылынган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кайтып келе жатып, Муса алейхиссалам менен жолугуп, ал Аллах сенин үммөтүмө эмнени фарз кылды деп сураган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 50 убакыттык намазды деп жооп берген. Муса алейхиссалам Раббине кайра бар, үммөтүм муну көтөрө албайт деп кеңеш берген. Пайгамбарыбыз бир нече жолу баргандан кийин Аллах Таала намазды 5 убакыт кылып бекитти жана: "Эй Мухаммад, менин алдымда сөз өзгөртүлбөйт. Чындыгында ушул 5 убакытта 50 убакыттык намаздын сообу бар" деп айтты.